Kutman geçiniz derminen efirde Cuma Gayrık programası studiyada Mirzat Mukanov. Çegarada qabal menen jaza atkaruu sistemasının işi korgoo kengeşinin jıyınında talkulandı. Kumtur kampaniyasının kengsesine tintüü jürdü. Jogorku kengeş hükmöttün 2015 jılı atkarılgan işi boyunca atçotun ugup kanaattandırdı. Tündük tüştügün ajolu kuruluş işleri jürüdü. Ülkü uluu jeñiş mayramını ötkörüüge daярдык көрүп жатат. Hükmöt 9 may günü ötkörülüşü iş-çaralardan planın bekitti. Эми ушул жана башка маалыматтар тууралуу кененирээк алдыда сөз кылабыз. Бул аптада Сузактын Алмалы Булак айылынын жанындагы тоодон көчкүтүшүп, кырсык учурунда тоо этектеп короодо иштеп жаткан балдардын бирөө качканга жетишпей көчкү астында калган. Издөө аракеттери тынбай жүрүп, бир күн дегенде гана 14 жашар баланын жансыз денеси табылды. Көчкүнүн көлөмү 1 миллион 600 миң метр кубка жеткен. Ал 7 убактылуу турак үйдү басып калган. Эскерте кетсек, жаз чыкканы бул аймакта баймабай жер көчкү жүрүп жатат. Буга чейинкилеринде улуттуу зыян келтирилген эмес. Алмалуу айылынын аймагы 94-жылдан бери кооптуу деп эсептелип, жергиликтүү тургундарга бул аймактан көчүп кетүү боюнча эскертүүлөр тынбай айтылып келген. Ал тургай өкмөт тарабынан тургундардын башка жакка көчүп кетүүсү үчүн суу да дагы бөлүнгөн. Бирок айылдыктар ушул күнгө чейин жашап келишкен. Кырылдаган үнүн угуп аттык, жерден кырылдап чыгып аткан экен үнү. Анан ушундай мол жерде окшойт деп эле кассам чачы илинип калды да колума. Анан тарттым эле бети чыкты. Анан бир дос балам келип казып-казып бир кол менен бир башын чыгарганда элдер кыйкырышты көчкө келатат деп. Ошондо мол дөңдөн экинчи көчкү секирген экен. Секиргенде биз качтык, аны чыгарганга болбой калды да, мүмкүнчүлүк болбой калып, качканга туура келип калып. Качып өзүбүз кичине калды бир. Эки кадам эле аркабызга көчкү түштү, өзүбүз араң кутулуп калдык да качып. Президент Алмазбек Атамбаев Сузак районунун Алмалы Булак айылында болгон жер көчкүнүн кесепетинен мерт кеткен Урматбек уулу Ирландын жакындарына көңүл айтты. Мамлекет башчысы ошондой эле кичинекей мекендешибиздин үй бүлөсүнө материалдык жардам иретинде президенттик фонддон 100 000 сом бөлүп берди. Кечээ болсо өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов башында турган топ Алмалы Булак айылында болуп өткөн жер көчкүнү жеринде барып аныктоо максатында иш сапар менен болду. Анын алкагында жабыр тарткан тургундар менен дагы жолугушуу жүрдү. Андан соң Сузак райондук администрациясында райондук жарандык коргоо комиссиялары жана айыл аймактарынын башчыларынын катышуусунда ыкчам жыйын болуп өттү. Учурда жер көчкү жүрүү коркунучу сакталган аймактардан 76 турак үйдүн жашоочулары коопсуз жайга көчүрүлүүдө. Кечээ Кумтөрдүн эки жетекчиси Кыргызстандан чыгып кетишти. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирди. Маалыматтарга ылайык, өлкөдөн чыгып кеткен жетекчинин бири Кумтөр Gold Company компаниясынын каржы боюнча вице-президенти Марк Бертан болсо, экинчиси материалдык техникалык жабдуулар боюнча жетекчинин орун басары Лесли Лоу. Прокуратуранын маалыматында тергөө органдары бул эки жаран менен биргеликте иликтөө иштерин жүргүзүшмөк. Эгерде бул эки жаран кайтып келбесе, Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык алардын үстүнөн тиешелүү чаралар көрүлөт. Буга чейин аталган компаниянын бөлүмдөрүнүн кызматкерлери суракка алынып, компанияны тинтүү учурунда бардык документтер алынган. Эскерте кетсек, 28 апрелде курамына башкы прокуратура, УКМК, Ички иштер министрлиги, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын өкүлдөрү кирген мекемелер аралык комиссия Кумтөр Gold Company ишканасындагы каржылык мыйзам бузуу фактысы боюнча кылмыш ишин иликтеп баштаган. Центра Gold'ун жетекчилеринин ичинде негизи ошондон эле момундай таза эмес иш чыгып атат да. Эң биринчи мына 2 жыл мурун билесиңер, активдердин баарын негизи 200 миллионго чыгып кеткен да, азыр эле ошондой болуп атат да. Ошон үчүн азыр башкы прокуратура, укук органдар туура иш кылып атат негизи. Мунун баарын кылмыш иш ачып, козгоп негизи мунун баарын да далилдеш керек. Канаданын өнөр жайдагы инвестицияны жөнгө салуу боюнча уюму баалуу кагаздарды ар кандай компанияларга сатууну убактылуу токтотушу мүмкүн. Мындай маалымат канадалык компаниянын сайтына жарыяланды. Бул чечим рынокту иретке салуу максатында кабыл алынды деп жазылат ишкананын билдирүүсүндө. Акционерлердин кайрылуусунун негизинде Канаданын баалуу кагаздар боюнча улуттук агенттиги Центра Голдтун менеджментине карата кызматтык иликтөө жүргүзө баштады. Булар болсо жанагы Центра Голд деп түзүлгөндө биздин жанагы Күмтөр генден башка жанагы Монголиядан бир ген кирген, ошол эле Кошмо Штат Америкадан кирген, бирген акыркы убактарда ушу Канададан да бир кичинекей ген кир деген угуп атабыз. Алардын баардыгы иштебеген гендер да, ал келечекте мүмкүн иштейт. Ошонун ичинен иштеп аткан ген биздин эле Күмтөр. А бул болсо баягы Центра Голд деп аталып атканы менен иштечү мына биздин ген. Мүмкүн ичинен да жанагындай урдоолор болушу мүмкүн да. Мына ушул Кумтөр проектиси башталган жылы эле өкмөттүн өкмөт менен келишим болгондо ошол келишимде жазылган болчу.
Kumtor'un 10% aksiyası Kırgız fonduluk birjasında aylanış gerekti. Бирок ошол акциялардын бири дагы 1% дагы бизге келген жок. Биз ушул кумтордун маалыматы боюнча биз инвесторлорго кумтордун иши боюнча финансалык маалыматтарды, башка маалыматтарды биз элге жеткирип турушубуз керек. Бирок анда тилек карышанда болгон жок. Бул жумада өкмөт мүчөлөрү ант беришти. Андан соң премьер-министр өкмөттүн 2015 жылы аткарган иши боюнча отчет берди. Көптөгөн талкуулардан кийин эл өкүлдөрү өкмөттүн отчетун канааттандырды. Ал арада жаңы премьер-министр Сооронбай Жээнбеков өкмөттүн ишинин негизги багыттарын аныктоодо. Анын алгачкы жумушчу сапарлары жана тапшырмалары тастыктагандай, өкмөттүн жакынкы мезгилге милдети өлкө экономикасын Евразиялык экономикалык биримдикке интеграциялоону тездетүү, экспорттук потенциалды колдоо. Ал максатта атамекендик өндүрүшчүлөр бул биримдиктин 200 миллиондук рыногуна продукциясын реалдуу чыгаруусу үчүн жаңы ветеринардык фитосанитардык лабораторияларды куруу керек. Премьер-министр жакында эле Кыргыз-Казак мамлекеттик чек арасындагы Актылек автодорожный көзөмөл өткөрмө бекетинин иши менен таанышып, бекеттин абалы жана андагы тейлөө деңгээли начар деп баалады. Аталган бекеттин мисалында Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн чек араларындагы көзөмөл өткөрмө бекеттеринин инфраструктурасын жакшыртуу боюнча конкреттүү тапшырма берди. Буга кошумча, Актылек автодорожный бекетинин өткөрмө жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу максатында дагы бир кошумча көпүрө курулат. Өкмөттүн отчету тууралуу кененирээк Самат Асипов айтып берет. Мен Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Сооронбай Жээнбеков мурдагы өкмөт башчы Темир Сариевдин ордуна министрлер кабинетин жетектеп келди. Айрым гана орун алмашууларды эске албаганда, бул жолу өкмөттүн курамы көп деле өзгөргөн жок. Өз милдеттерин ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Жээнбеков өлкөнүн мыйзамдарын так сактап, эл алдында ак кызмат кылууга, антты бузган учурда мыйзам чегинде жооп берүүгө даяр экендигин билдирди. Өкмөт башчынын антын президент Алмазбек Атамбаев кабыл алды. Жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Кезеги менен антты өкмөттүн бардык мүчөлөрү беришип, арасынан айрым министрлер аябай сүрдөп, баш мыйзамга колун коюуну унутуп калгандары да болду. Ар бир анттын тексти президентке тапшырылып, адаттагыдай эле өлкө башчы аны өзү менен кошо алып кетти. Ант берүү аз эминен кийин өкмөттүн курамы толугу менен парламентте калды. Күн тартибине министрлер кабинетинин 2015 жылда аткарган иштери боюнча отчету коюлган. Отчетту ага чейин парламенттин 9 профилдик комитети карап жактырган. Бирок суроолор да эле көп. Премьер-министр алгач социалдык экономикалык абалга токтолуп, айтымында өткөн жылы өкмөттүн негизги максаты экономикалык көрсөткүчтөрдү бир калыпта кармап туруу болгон. Бул багытта туруктуулук сакталган. Жээнбеков алгач айлык маяна менен пенсиянын көлөмүнө токтолду. Былтыркы жылы бир жумушчунун орточо айлык маянасы 13,3 миң сомду түзүп, 2014 жылга салыштырмалуу 9% көбөйгөн. Отчеттук мезгил ичинде республика бюджеттин каражаттарынан мамлекеттик жөлөк пулдарга кеткен төлөмдүн жалпы суммасы 5 миллиард сомго жакын түзгөн. Бул көрсөткүч 2014 жылга салыштырмалуу 14% көп болгон. Экономикадагы өсүштөр, ички дүң продукциянын көлөмү кумтөрдү эске албаганда 4,5%, айыл чарбада, курулушта 6,2%, тейлөө тармактарында 3,7% түзгөн. Ал эми өнөр жай продукцияларын өндүрүү -4,4% төмөндөгөн. Энергетикадагы абалга депутат Өмүрбек Бабанов токтолуп, ал бул тармакты тейлеген министрлик жоюлуп, ордуна улуттук энергохолдинг түзүлгөнүнө дагы деле нааразы. Тез арада Темир Аргинбаевич таш талканы чыгарган Министерство энергетиканы кайра алып келиш керек. Энергохолдингиңиз болбойт. Бул биздин официалдуу заявлениябыз. Дагы карап чыгыңыз. Дагы карап чыгыңыз. Министерство экономики, энергетики, промышленности дейсиз. Кожошов экономика менен иштейби, энергетика менен иштейби же промышленность менен иштейби? Коргоо кеңешинде өзү министр энергетики чыгып Турдубаев мен эсимде өзү энергетика министрисине кереги жок. Бизге энергия холдинг кылалы деп сунуш кылган. И аргументтерди абдан катуу келтирген, и кээде ошол жерде таластарыш да болгон. Ошонун негизинде мына энергия холдинг түзүлдү да. Энергия холдинг чалбачылык иштери менен иштейт деп мындай бөлүп атабыз да.
Ушуну колдоп берсек деп мен дагы суроодан үмүттө болчу. Ушуну мен колдойм деп атасыз. Мен сураңыз, шунда колдоп берин. Андан керек болсо кийин да киргизебиз буну. Дагы бир ири долбоор балыкчы корумду автожолунун курулушу да көптөрдүн бүйүрүн кызытып, талаш кандай чечилет деп күтүп жаткан чактары. Бул боюнча жаңы премьердин оюна социал-демократ Данияр Аттокуров кызыкты. На бул жолдун тергенде жакшы эмес кырдал түзүлүп калды. Бул инвесторлор да чөчүтүп койду бир жагынан. Анан ушул жолдун чатагынан буга чейинки премьер-министр да кызматынан кетүүгө мажбур болду. Андан кийинки премьер катары сиз бул ишти кандай өнүттө улантасыз жана түзүлгөн кырдалды кантип чечемдеп турасыз? Келишимди биздин кыргыз мамлекети бузса дагы 10% 680 миллион сомду бербесе дагы 180 миллион алып туруп көбүсү аткарган да. Көбүс аткарган. Бул жерде ачык айтыш керек, ал компанияда күнөө жок, күнөө ошол кантип айтам? Кантип айтсам? Эми акчасы жок, баштап койгондо болуп атат да. Алмаз Шенишмендагы мына сүйлөшүп акчасы карап атат, издеп сырттан болсо да бир акча таба ал деп. Анан биз да аракет кылып атабыз. Азыр кичине акча тапканбыз, мына комитетке да киргизебиз. Ошол эми кайра улантып баштап бүтүрөлү деп атабыз. Азыр мурдагы өкмөттүн тушунда башталган ипотекалык насыялоо долбоорунун тегерегинде да сөздөр көбөйдү. Негизги маселе насыялоонун шарттарын айлык акысы 10,000 сомдон ашпаган мамлекеттик кызматкерлер көтөрө албай жатышыптыр. Андыктан эрежени кайра карап чыгуу сунушталууда. Пример учителя получают где-то от 8000 сомов. Мисалы мугалимдер 8000 сомдун тегерегинде айлык акы алышат. Мындай киреше менен алар ипотекалык насыялоонун талаптарын аткара албай калышы мүмкүн. Анткени кардар бир турак жай ала турган болсо, үйдүн жалпы суммасынын 30% алгачкы салым катары, андан кийин ай сайын 15000 сомдон төлөшү керек экен. Буга байланыштуу мен сиздерден ипотекалык насыялоонун шарттарын кайра карап чыксаңар деп суранат элем. Ипотекалык насыялоо өкмөт үчүн да олуттуу маселе экенин Жээнбеков белгиледи. Бул долбоорго жакынкы убактарда кошумча каражат бөлүнөрүн, аны менен катар насыялоо шарттарын кайра карап чыгууга убада берди. Өкмөт башчы өзүнүн келечектеги пландары менен да бөлүштү. Өлкөнүн экспорттук потенциалын жана Евразиялык экономикалык биримдигинин алкагында мүмкүнчүлүктөрдү толук пайдалануу үчүн өкмөт инвестиция тартуу жана экспортту өнүктүрүү боюнча жаңы институт түзгөнү жатат. Бул орган ар бир ишкер менен түздөн-түз иштешмекчи. Өткөн жумада мен Казакстан менен чектешкен Ак Тилек чек ара көзөмөл өткөрүш пунктуна барып келдим. Тилекке каршы чек арадагы чыныгы көрүнүш биздин мамлекет органдары айтып жаткандан таптакыр алыс. Мен ар бир чек ара пункту боюнча конкреттүү иш чаралар иштеп чыгууну тапшырдым жана аны бир тартипке келтиребиз. Жалпы 50 ашык депутаттар суроо берүүгө кезекке турушкан. Бирок өкмөт башчы жаңы шайлангандыктан өткөн жылда аткарылган иштерге сындар азыраак болуп, министрлер кабинетинин алдыдагы пландары тууралуу көбүрөөк сөз болду. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Элдияр Асанбаев, Коомдук Биринчи канал, Жумагайрык. Өлкөнүн коргоо кеңеши президент Алмазбек Атамбаевдин жетекчилиги астында кезектеги жыйынын өткөрдү. Анда мамлекеттин чек араларындагы абал жана жаза аткаруу системасындагы көйгөйдү камтыган эки тема талкууга чыгарылган. Жыйында чек ара кызматынын ишинин натыйжалуулугун арттыруу, чек арачылардын потенциалын көбөйтүү, материалдык техникалык базаны чыңдоо жана чек ара аймактарынын социалдык экономикалык абалын жакшыртуу боюнча конкреттүү тапшырмалар берилген. Булар тууралуу жыйын соңунда коргоо кеңештин катчысы Темир Жумакадыров маалымат берип, ал жаза аткаруу тутуму боюнча кеңештин жыйынында түрмөлөрдөгү көйгөйлөрдү комплекстүү чечүү чечими кабыл алынып, конкреттүү тапшырмалар берилгенин айтты. Анын ичинде абакта жаткандарды өзүнчө кармоо, өндүрүштү жандандыруу, иш менен камсыз кылуу жана тарбия, оңолууга багыт алуу маселелери камтылган. Самат Асипов теманы улантат. Коргоо кеңеши кезектеги жыйынын алып чыккан эки маселени тең олуттуу деп баалоого болот. Алгач мамлекеттик чек арадагы абал талкууланды. Анда чек ара кызматынын потенциалын жогорулатуу, коопсуздукту камсыз кылуу жана чек аранын натыйжалуу кайтаруу боюнча комплекстүү иш чаралар иштелип чыкканы белгилүү болду. Булар тууралуу жыйын соңунда коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров маалымат берди. Мамлекеттик чек ара кызматынын потенциалын жогорулатуу боюнча бул жерде ушул ыкчам даярдыкты күчтөнтүү. Андан сырткары ушул чек араны кайтарууда ушул механизмдердин эффективдүүлүгүн күчтөнтүү. Жумакадыров чек арага жакын аймактарда социалдык экономикалык абалды жакшыртуу маселесине да кеңеште өзгөчө көңүл бурулганын белгиледи. Чек арага жакын жайгашкан биздин региондорду ошол жерлерди
жерлердин социалдык экономикалык тарабынан өнүктүрүү жана ошол жерде эл менен тыгыз иштешип, ошондон түшүндүрүү иштерин күчтөнтүү боюнча бул түшүндүрүү иштерин эң негизги багыты бул ошол чек арада, чек арага жакын жерде жана болуп жаткан чырлардын санын азайтыш үчүн. Коргоо кеңешинде акыркы кездерде чек ара жаңжалдары азайганы айтылып, бул багытта аракеттерди дагы да улантуу көрсөтмөсү берилген. Жумакадыров ошондой эле делимитация, демаркация иштери жаңы деңгээлге чыгарыларын белгиледи. Кеңеште каралган экинчи маселе жаза аткаруу системасында кечиктирилгис чараларды көрүү. Өлкөнүн эгемендик тарыхында бул маселе биринчи жолу жогорку деңгээлде каралып жатат. Ушу 25 жылдан бери бул тармак ушул бир көмүскөдө калып калгандай бир сезим туудурган. Ошондуктан бүгүнкү күнү бул тармакта дагы бир комплекстүү чечимдер кабыл алынды. Бул жерде жеке эле ушул материалдык техникалык базасын, инфраструктурасын жакшыртуу эле эмес, андан сырткары дагы ушул жаза аткаруу системасында жаңы көз караштагы, жаңы багыттагы реформаларды жүргүзүү болуп киргизилди. Жумакадыров былтыр күздө номер 53 абактан качкан кылмышкерлердин окуясы жаза аткаруу тутумундагы реалдуу абалды көрсөтүп койгонун белгиледи. Айтымында ушул окуялар жана андан башка фактылар жакшылап талданып, маселенин өзөгү аныкталып, ошого жараша чаралар көрүлөт. Коргоо кеңешинде кабыл алынган чечимдерди кыска убакыттын ичинде ишке ашырып, алды кажылуу негизги максат экени белгиленди. Самат Асипов, Бактурсун Дүшөнбеков, Элдияр Асанбаев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. 2010 жылдагы июнь окуясына тиешеси бар деп өмүрүнүн акырына чейин кесилген Азимжан Аскаровдун ишин жогорку сот кайра карашы мүмкүн. Кыргызстандын баш мыйзамынын 41-чи бөлүмүнө ылайык, Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин чечимине байланыштуу Азимжан Аскаров арыз менен кайрылса, жогорку сот аны жаңы жагдайлар менен кайра териштирип көрөт. Мындай маалыматты жогорку соттон маалымдашты. Эскерте кетсем, 21 апрелде Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин доклады жарыяланган. Документте Аскаров мыйзамсыз кармалган деп жазылган. Бириккен Улуттар Уюмунун комитетинин эксперттери аны бошотууну сунуш кылган. Кесиптешим бул маселе боюнча серепчилердин пикирин угуп келди. Коомчулукта акыркы кезде унутулуп калган Азимжан Аскаровдун аты жакында эле гезит беттеринин, жаңылыктардын башкы темасына айланды. Бул Бириккен Улуттар Уюмунун укук коргоочу аталган Аскаровдун тагдырына тынчсызданып жатканына байланыштуу болду. Мындан улам Кыргызстанда баш мыйзамды өзгөртүү жөнүндө биринчи жолу жогорку деңгээлде сөз болду. Адам укуктары боюнча комитеттин билдирүүсүнөн кийин коомчулукта көп суроолор пайда болду. АКШ жана анын көзөмөлүндөгү уюмдар капыстан эле Аскаровду коргоп, ал мыйзамсыз камалып, шарты жок абакта отурат деп, эмнеге аны тез арада бошотууга чакырып калды? Бириккен Улуттар Уюму Кыргызстанда кылмышкер деп өкүм чыккан адамды коргоого алганы кандай? Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети Аскаров тарабынан Кыргызстанга каршы түшкөн даттануусун карап чыгып, аны күнөөлүү деп тапкан чечимди жокко чыгарууга чакырат. Чакырыкка өлкөнүн жогорку соту дароо жооп кайтарып, Бириккен Улуттар Уюмунун чечими Азимжан Аскаровдун ишин кароого шарт түзөрүн билдирди. Бул жагдай баш мыйзамдын 41-чи беренесине ылайык жаралган. Ар ким бузулган укуктары менен эркиндиктерин коргоо үчүн эл аралык келишимдерге ылайык, адам укуктары боюнча эл аралык органдарга кайрылууга укуктуу. Көрсөтүлгөн органдар тарабынан адамдын укуктары менен эркиндиги бузулгандыгы таанылган учурда Кыргыз Республикасы аларды калыбына келтирүү жана зыяндын ордун толтуруу чараларын көрөт. Баш мыйзамдагы мына ушул берене адам укуктары боюнча бир нече келишимдерге кол койгон Кыргызстанды комитеттин чечимин кароого милдеттендирип койду. Бийлик болсо бул окуя өлкөнүн конституциясындагы улуттуу так эместиктерди көрсөткөнүн, баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү зарылчылыгы тууралуу билдирүү жасады. Демек Кыргыз Республикасынын эгемендиги менен улуттук коопсуздугун бекемдөө үчүн бийлик бутактарынын ыйгарым укуктарына тийишпестен туруп конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү зарыл. Буунун ошол эле адам укуктарын коргойт эмиш деген комитети кандайдыр бир диний террористтерге же этносаралык кастыкты жаккандарга байланыштуу ушундай сыяктуу чечим кабыл алынганын элестетип көргүлөчү. Башкача айтканда, кайсы бир укук коргоочу сөрөйлөр
Biriккен Улуттар Уюмунун комитетинин чечимин бетине кармап алып, Кыргызстандан экстремисттерди жана террористтерди бошотууну талап кылса эмне болот? Анын арты эмнеге алып келет? Террордук тополоңго алып келсечи? Же жөн жай адамдардын каны төгүлсөчү? Мунун жанында Аскаровту бошотуу талаптары баланын ойнунда эле болуп калат. Аталган комитетте эл аралык 18 эксперт иштешет. 12 добуш менен чечим кабыл алынат. Мына ошол 12 адам арасында Кыргызстандын каерде экенин билбегендер да бар болушу мүмкүн. Анан ушулар бүтүндөй бир өлкөнүн тагдырын чечишеби? Табалдиев билдирүүсүндө Конституциянын 41-чи беренесинен сырткары да баш мыйзамда Кыргызстандын эгемендигин жокко чыгарып, сырткы күчтөрдүн эркин таңуулоого жол ачкан карама-каршылыктар дагы болушу мүмкүн деген пикирин айтат. Баш мыйзамдын айланасындагы талкууга Конституциянын атасы аталган Өмүрбек Текебаев да үн кошту. Ал Бириккен Улуттар Уюмунун чакырыгы биз үчүн буйрук эмес, жөн гана сунуш деп эсептейт. Айтымында адам укугу боюнча комитеттин мындай чечимине буга чейин ондогон кыргызстандыктар ээ болушкан. Азымжан Аскаров жөнүндө комитеттин чечими Кыргызстанда сөзсүз аткарылууга жатпайт. Онун комитети Азымжан Аскаровду кылмыш кылган жок, тактаган жок. Анан ал караганга укугу жок, караган да жок. Анткени ал сот орган эмес. Ал болгону процедуралык кээ бир бүчүлүштүктөр, алашемдиктер кеткен экен деп гана жарыялады. Эксперттердин белгилешинче, баш мыйзамдагы 41-чи беренеге буга чейин эч ким деле көңүл бурган эмес. Бирок дал ушул мыйзам азыр Кыргызстанга кысым көрсөтүүгө, анын сот тутумунун кадыр баркын түшүрүүгө негиз болуп отурат. Конституцияда мындай карама-каршылыктардын бир нечеси орун алган дешет. Когда закон противоречит друг другу, закон не будет работать. Биздин баш мыйзамда бири-бирине каршы келген жагдайлар көп орун алган. Бир эле мыйзамдын нормасы 2-3 жерде жазылып калса, мындай учурда ал мыйзамды каалагандай чечмелесе болот. Бул дагы убагы келгенде биздин кызыкчылыктарга каршы бир көйгөйдү жаратат. Ал эми Аскаровго келсек, бул жерде адам укугу максат эмес, көбүрөөк саясат жатат. Ошондой эле негизги мыйзамда мамлекеттин башкаруу системасы бир калыпка салынган эмес. Юристтердин пикиринде, мисалы, азыркы Кыргызстандагыдай парламентаризм дүйнөнүн бир да мамлекетинде кездешпейт. Дагы бир суроо: башка бийлик келгенде ушул эле баш мыйзам кандай иштейт? Маселен, мыйзамдагы так эместиктер кийинки жетекчилерге өз каалаганын жасоого жол бербейби дегенде болуп жатат. Эгерде саясий күчтөр тигил же бул конституциянын жобосу бүгүнкү кырдаалга жооп бербейт деп айтса, анда конституцияга өзгөртүүлөр киргизилиши мүмкүн. Акыркы 3 жылда мына ошондой көп ой пикирлер айтылып келип отурат. Анда ой пикир айтканга ар бир адамдын, ар бир партиянын укугу бар. Бирок качан гана аны парламенттин 3 экиси колдонгондо ал реалдуулукка айланат. Бүгүн андай реалдуулук жок. Мындан улам Аскаровдун ишинде адам укугу эмес, көбүрөөк саясат жатканы байкалат. Өткөн жайда АКШнын мамлекеттик департаменти Азимжан Аскаровго адам укуктарына байланышкан престиждүү сыйлыктардын бирин берген. Ушундан кийин Вашингтон менен Бишкектин мамилеси кескин начарлап, кыргыз бийлиги кызматташтык камтылган бир нече келишимдер боюнча денонсацияга барган. Мындан бир жыл өтпөй мамдепартамент Кыргызстандагы адам укуктарынын сакталышы тууралуу сын айтып чыкты. Эми Аскаровго карата адам укуктары комитетинин чечими чечимдердин бир жактуу экенин айгинелеп турат. Америка считает, что та страна, которая может диктовать. Америка ар кайсы мамлекеттерге өзүнүн саясий эркин таңуулап, бийлигин жүргүзөбүз деп эсептешет. Кыргызстандагы буга чейин АКШнын белгилүү бир гранттарынын эсебинен жашап келгендиктен, алардын бардык буйрутмаларын аткарып келген. Ал мамлекеттин кызыкчылыгын көздөйбү, көздөбөйбү каралган эмес. Бирок акыркы окуялар биринчи жолу Кыргызстанды көз карандысыз, эгемендүү мамлекет экенин көрсөтүп койду. Мындан улам БУУ комитетинин чечимине кандай мамиле кылуу керек деген суроо жаралды. Эл өкүлдөрү Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун, деги эле эл аралык уюмдардын Аскаров боюнча чечимин аткарууга милдеттүү эмес дешет. Муну биз болгону бир чакырык катары кабыл алып койсок болот. Бул алар Аскаровду сөзсүз бошоткула, мына түрмөдөн чыгарыш керек деген чечимди кабыл ала албайт. Анын баарын биздин соттор. Ошондуктан Кыргызстан буга мындай өзүнүн жүйөсүн келтириш керек болгону.
Мунун күнөөлөрүн сот аныктаган деп туруп, өлтүрүлгөн милиционерлердин бала чакасы, анын жубайы, мисалы, ата-энеси, тууган уругу алар кандай абалда? Эгерде муну чыгарып ийсе генералдык уюмдар талап кылды депчи. Аскаровдун маселесин кайра карап, эркиндикке коё берилсин деген менен бул жагдайда негизги жабырлануучу тараптын тополоң учурунда киши колдуу болгон милиция кызматкеринин кызыкчылыгы унутта калып жатат. Милиция кызматкери Мыктыбек Сулаймановдун жубайы Чынара Бечелова ушул кезге чейин өзүн коёрго жер таппайт. Базар коргондо жаалданган топ анын жолдошун мыкаачылыкка салып кыйнап, кийин үстүнө бензин куюп тирүүлөй өрттөп жиберишкен болчу. Таянар тоосунан чолпондой адамынан айрылган бул эже күнөөсү далилденип түрмөдө отурган адамдын иши кайра каралсын дегенге азыр түшүнө албай турат. Чечимди карашка уже мүмкүн эмес, туурабы? Ал чечимди бузганга мүмкүн эмес. Эмне үчүн Америка келиш керек дагы биздин жогорку сот чечимин өзгөртүш керек? Бүгүн боптур, бүгүн Аскаровдун чечимин карайлык. Эртең дагы бирөөсү келет. Анын дагы карай берсек, чечимди бузо берсек, кылмышкерлер бардыгы ошон чыгып кетет да. Биздин мамлекеттүүлүгүбүз деген кайга барат ошондо? Азимжан Аскаровко 2010 жылы улуттар аралык араздашууга от жаккан. Тополоң учурунда Бишкек Ош жолун жабууну уюштургандардын башында турган деп айып тагылган. Кылмыш ишиндеги материалдарга таянсак, июнь окуялары кызып турганда базар коргондо бир нече адамдардын тобу Бишкек Ош жолун туруп, Бишкектен келаткан унааларды өткөрбөй жатканы боюнча маалымат түшкөн. Алар Кара Өңкүр суусу аркылуу өткөн көпүрөнү жардырып жана куралсыз келген милицияны жок кылууну көздөшкөн. Мына ошол аракеттердин бардыгын Азимжан Аскаров башкарып тургандыгы боюнча күбөлөрдүн так көрсөтмөлөрү бар. Анда мен телешке маалып, кичине газым бар эле. Анда уне калдым эле, мега 5-6 оо сайынды. Сен дедим, не бу? Өзбектер үчүн деди, сенди мен жалкамы телешкең, андай мындай да бир мише дегени колумду кайрып, карып элди ичинде милиция кыз, начальник милицияны заводко алып, калган сатыныктарды милицияларды өлтүргүлө деп үнү чыгып элге ушинтип элди эмнесин козготкан да. Мындай абалда укук коргоочулар экинчи тараптын да тагдырын унутпай, Мыктыбек Сулаймановдун үй бүлөсүнүн, анын туугандарынын укугун ким коргойт деген суроону өздөрүнө бере жүрүшсө. Самат Асипов, Элдияр Асанбаев, Осмон Улам Садыров жана Алмаз Саттаров, коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Өлкө боюнча жол куруу иштери активдүү жүрүүдө. Түндүк түштүк стратегиялык жолу дагы курулууда. Аны менен бирге өлкөнүн шаарларындагы борбор калаадагы жолдордагы жаңылануда. Альтернативдик жолдун курулуш ишинин жүрүшүнө биздин чыгармачыл топ дагы күбө болуп келген. Гүлнара Касымбекова бул тууралуу кененирээк. Азыр түндүк менен түштүктү төө ашуу эле байланыштырып турат. Жол алыс болгондуктан аймактагылар бири-бири менен тыгыз катышпайт. Нарын же Ысык Көлдөн Жалал-Абадка баруу үчүн Бишкекке келип, андан Карабалтага өтүп, андан ары төө ашуу менен түштүккө өтөт. Анан да азыр иштеп жаткан Бишкек Ош жолуна күч келүүдө. Төө ашуу суткасына болгону 460 унаа өткөнгө ылайыкталган. Азыр болсо күнүнө 3,5 миң машина өтүүдө. Мындан улам түндүк түштүк кошумча жолун куруу мезгил талабы болууда. Жаңы курулуп жаткан Балыкчы менен Жалал-Абад жолунун узундугу 433 чакырым болот. Жаңы жол курулуп бүтсө Жалал-Абад менен Балыкчыны байланыштырган жол 330 чакырымга кыскарат. Ал эми учурда эки аймактын ортосундагы каттамдын узундугу 748 километр. Жалал-Абад Балыкчы жолунун курулушу 3 фазага бөлүнгөн. Биринчиси Жалал-Абад Казарман жолу, экинчиси Казарман Арал, үчүнчүсү Арал Кочкор Балыкчы. Балыкчы менен Жалал-Абад шаарларын бириктирген жол Кочкордон башталып, Чайек, Көкөмерен, Казарман, андан Жалал-Абадка өтөт. Учурда каттамдын биринчи фазасы, тагыраак айтканда Жалал-Абад Казарман каттамы салынууда. Жолдун тогуз тура жак бетинде буга чейин каттамдын изи да жок болчу. Эми жолдун жаңыныгы түштү. Казарман тоолу келгендиктен бир топ бөксө тоолордун жарымын алып, ал жакты таптап, жолдун аты жыты жок жерге каттам түштү. Негизинен Жалал-Абад Казармандын ортосундагы жолдун нугу салынды. Эми ага асфальт төшөө иши калды. Биринчи фазасы негизинен 2 участкадан турат. Биринчи участка бул Жалал-Абадтан Казарманга чейинки участка. Жалпы узундугу 142 километр, экинчи участкасы 12 километрден турган Арал айылы менен Кызыл Жылдыз айылын бириктирген участка. Бул эки участка биригип турду, биринчи фазаны түзөт да. Бүгүнкү күндө мына 2 жылдын ичинде жалпысынан курулуш иштери сезондо 2 жыл иштелди. Общий контракттагы көлөмдүн, долбоордогу көлөмдүн 35-40 пайызына бүгүнкү күндө жакындаган жумуштар аткарылды. Жолдун биринчи
Birinci fazasında Göğart taşuusu jaygaşkan uçurda aşuuga tünel kurulmoda. Бийиктиги 2500 метр келген Көгөр ташуусуна 2 туннель салынат. Көгөр ташуусунда курулуп жаткан туннелдин узундугу 3800 метр, ал эми туурасыны колсо 10 метр. Бул туннелден тогуз тороодон сузака чыгып кетсе болот. Ушул эле туннелдин жанына мына мындай кошумча туннель салынууда. Бул ушул чоң туннелде кандайдыр бир кырсык болгон учурда жарандарды, унааларды ушул туннель аркылуу куткарууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Азыр туннель эки жагынан, тактап айтканда тогуз тороо жана сузак жагынан жасалып келүүдө. Ушул күнгө чейин өтмөктүн 100 метрде бүттү. Ананда коктук олоттон түшкөн суунун каттамга эмес башка жакка буруу көчкүдөн сактануу боюнча калкамалар да курулууда. Ага керектүү болгон бетон түтүктөр башка жактан ташылып келбей, ошол эле жерден жасалууда. Биринчи фазадагы сууларды өткөрө турган өткөлдөр, темир бетон өткөлдөрү бар. Ошол өткөлдөрү проект боюнча 700'гө жакын ушундай өткөл каралган атайын. Андан сырткары атайын ошо мындай топурактарды тосуп турган, защита кылып турган сооружениелер бар. Андан сырткары мынау кар көчкүлөрүн карларды өткөрүп жибере турган атайын өткөлдөр бар, атайын жасала турган жумуштар. Ал жумуштар азыр жаңыдан башталып жатат. Биринчи фазада 12 көпүрө коюлуш керек. Азыр алардын басымдуу бөлүгү бүтүп калды. Көпүргө керектүү болгон курулуш шаймандары жеринен эле жасалат. Бирок арматура сындуу материалдар Орусиядан ташылып келет. Ар бир жасалган иштин сапатын жеринен унаа жана байланыш министрлигинин адистери текшерүүдө. Курулушка колдончу биринчиден материалдар, арматура, цемент баары текшерилип, биздин өзүбүздүн ушул жолго берилген заказчик тарабынан макулдалып берилген техникалык спецификасы бар. Ошонун ичинде баардык талаптар жазылган, ар бир материалга ошол боюнча көзөмөл жүргүзөт. Бул азыркы көпүрөнүн курулушун биз ар бир талапка ылайыкташтырып, ошого туура келтирип жасадык. Андан тышкары бул көпүрөнү ушул изделия деп коет, колдонулган могу балканы гос курулуш жана архитектура агенттиги дагы келип, өзүнүн алардын атайын кызматтары бар, алар ошолор келип ар бир балкага, ар бир изделияга, трубаларга өздөрүнүн сертификаттарын берет. Ошо талапка ылайыктуу деп текшерип көрүп туруп. Келишим боюнча жолчулардын 70% жергиликтүү элден болуш керек. Азыр жолдо иштеп жаткандардын 40-45% кыргыз жарандары. Жөнөкөй жумушта иштегендери 15 000, ал эми жогорку квалификациядагы инженерлер 40-45 000 сомго чейин айлык алышат. Туруктуу жумушум жок болчу, кытайлар келип ушу иштеп атам. Туруктуу жумуш айлыктары 15 000. Эми бул өзүбүзгө эле калчу жол да, кытайлар деле алып кетпейт эч качан. Туруктуу жол да. Жолдун биринчи фазасын тагыраак айтканда Жалал Абад казарман каттамын 2017-жылы бүткөрүү мерчемделди. Ал эми калган бөлүгүн же түндүк түштүк кошумча жолун 2018-жылдын ноябрь айларында бүткөрүү пландалган. Деги эле каттамдын бүтүшү казармандыктар үчүн жакшылыктын жышаны болчудай. Анткени азыр облустук бийликке барыш үчүн Нарынга барып, андан Бишкекке, Борбордон Жалал Абадка өтүүгө туура келет. Негизи Жалал Абадка казармандагы үрүм баш ашуусунан ашып өтсө деле болот, бирок ашуу жылына 3 эле ай ачык болот. Анткени ал жакта кар калың түшөт. Ошондуктан Кыргызстандын билимдиги жана келечеги үчүн маанилүү болгон каттамдын бүтүшүн жергиликтүү эл чыдамсыздык менен күтүүдө. Гүлнара Касымбекова, Эчен Турабыкеев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Улуу жеңиш күнүнө карата даярдык жүрүүдө. Өкмөт бекиткен планга ылайык 9 май күнү өлкөнүн бардык облустарында Улуу Ата мекендик согуштагы жеңиштин 71 жылдыгына арналган майрамдык иш чаралар өтөт. Борбор калада болсо жеңиш аянтында салтанаттуу иш чара болот, ал эми кечкиси майрамдык концерт өтөрү кабарланууда. Ал эми эски аянтта болсо өлбөс полктун жүрүшү өтөт. Эскерте кетсем, согуштун катышуучуларынын сүрөттөрүн көтөрүп алып чыгышкан жүрүштөр бул күнү дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө өткөрүлүп жүрөт. Кыргызстан бул акцияга 2013-жылы кошулган. Өлбөс полктун жүрүшүндө Улуу Ата мекендик согуштун баатырлары, оруктун кызматкерлери, партизандар, туткунга түшкөндөр, блокадачылар, деги эле фашизмге каршы күрөштө жеңишке жетүүгө салым кошкондор эскерилет. Улуу Ата мекендик согуштун баатырлары жана өлбөс полктун тарыхы тууралуу Улан Бакиров айтып берет. Улуу Ата мекендик согушка барып, кашык кандай аябай салгылашкан аталардын эрдиги унутулбайт. Дал ушундай максатты көздөгөн өчпөс полктун жүрүшү быйыл Кыргызстанда 4-жүл жолу өтөт. Акцияга катышкан ар бир жаран согуштан кайтпай калган аталардын элесине таазим кылып,
özünün ata babasının erdigin danktoogo mümkünçülük түзүлөт. Бексултан Жүрсунов согуш талаасына 1939 жылы 19 жашында аттанып 1946 жылы үйүнө келген. Кызы Ажар Жүрсунованын айтымында атасы Беларусь фронтунда артиллериялык топто командир болуп кызмат өтөптүр. Согуштагы көрсөткөн эрдиги үчүн ал Варшаваны алгандыгы жана Берлинди багындырганы үчүн сыяктуу бир катар орден төс белгилер менен сыйланган. Ушундай кан төгүлгөн жерде согушуп келген атабыз. Келген согуштан келгенден кийин жашоо кыйналган турмуштар болгон элде ал бардыгын түшүнүп өзүн дагы акылдуу ушунчалык көп кишилерге жардам берген, акыл насаат айткан, тарбия берген. Бексултан Жүрсүновтун үй бүлөсү ушуну менен экинчи жолу өтпөс полктун жүрүшүнө катышканы турат. Чоң атасынын сүрөтүн бул күнү Ашыржан Арзиевдин да неберелери сыймыктануу менен көтөрүп чыгат. Согуштун алгачкы күндөрүндө эле колуна ок тийип жарадар болгон Ашыржан Арзиев кийин орукта эмгектенген. Мы то не видели, не слышали. Оруктагылардын иши канчалык оор болгонун биз элестете да албайбыз. Бардыгы согуш үчүн деген уран менен күнү-түнү иштешкен. Өздөрүнө эч нерсе калтырышкан жок. Согуш элибиз үчүн өтө кыйын болду. Мисалы, 57-чи жылы мен мектепке жылаң аяк барганым эсимде. Бишкекте өчпөс полктун жүрүшү түштүк дарбазадан башталып, жеңиш аянтына келип токтойт. Бул саамалык фронтко катышкан ар бир ардагерди алардын чинине карап бөлбөстөн бириктирет. Учкучтар, танкистер, лейтенанттар, генералдар жана жөнөкөй жоокерлердин өлбөс өчпөс кадамдары бир катарда ташталат. 9 май күнү айдоочулар кыймылын алдын ала пландап алышы кажет. Анткени жүрүш маалында көчөлөрдүн 12 кесилишинде жолдор убактылуу жабылат. Эртең мененки саат 9:00 түштүк дарбазада чогулган өчпөс полк мурунку Совет көчөсү менен Фрунзе көчөсүнө чейин ылдый түшөт. Люди хотят пройти, что это. Бул акция накта элдик. Анткени кимдин ата бабасы согушка катышса, өчпөс полктун катарына кошулууга болот. Андан тышкары биздин расмий сайтыбызга кирип, каалоочулар өзүнүн атасынын же чоң атасынын сүрөттөрүн киргизип, эрдигин даңазалаганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Менимче азыркы муун муну милдеттүү түрдө жасашы керек. Белгилей кетсек, өчпөс полк акциясы биринчи жолу 5 жыл мурун Томскта белгиленген. 2000'den aşuğun ardıgerlerinin baldarı jana neverelleri Borborduk köçödön ata-бабаларынын эрдиктерин даңазалап өтүшкөн. Кийинки жылы акцияга башка шаарлар, айылдар жана өлкөлөр да катыша баштады. Анын ичинде Кыргызстан биринчилерден болуп жүрүшкө кошулду. Мы можем сделать, наверное, немного. Балким биз согуштун ардагерлерин даңазалоо үчүн көп нерсе кыла албайбыз. Бирок өчпөс полк бул согушка катышкан аталарыбыздын эрдиги аркылуу мындай согушту экинчи болтурбоого жана тынчтыкка чакырууга бирден бир жол десек болот. Быйылкы жылы колго жасалган такталар анча көп болбойт. Көпчүлүк учурда ардагерлердин сүрөтүн жасалгалаган адистерге ишеним артып, ар ким өз ата-бабасынын жакшы сүрөттөрүн тандап жатышат. Ал эми көрнөк чыгарган компаниялар өздөрүнүн каражаттары менен өчпөс полктун даңазасын арттырганга салым кошууда. Акция «Бессмертный полк», который должна будет проходить у нас. 9 майда өтө турган өчпөс полктун жүрүшү Кыргызстандын улуу ата мекендик согуштагы кошкон салымын көрсөтүп турат. Өлкөдөн 360 миңден ашуун адам согушка кетип, анын жарымы кайтып келген эмес. Анын ичинен 73 Советтер Союзунун баатыры наамын алышкан 160 миңден ашуунуна ар кандай орден медалдар ыйгарылды. Анын ичинде кийинки муундар Дайыр Асанов, Чолпонбай Төлөбердиев сыяктуу асыл инсандардын эрдиктери менен мактана алабыз. Бул жылы өчпөс полктун акциялары дүйнөнүн дээрлик 50 ашык өлкөсүндө өтөт. 100 миңдеген сүрөттөр жана ардагерлеринин аты жөнү жазылган такталарды көтөргөн муун алардын аталары жасаган эмгек эч качан унутулбасын дагы бир жолу далилдеп турмакчы. Улан Бакиров, Алтынбек Талантбеков, Эсен Турабыкеев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Бул жума дагы кандай окуялар менен коштолгондугуна сара сеп салалы Альбина Сулайманова апта хроникасына токтолот. Дүйшөмбү 25-апрель Ала Арча мамлекеттик резиденциясында президент Алмазбек Атамбаевдин катышуусунда улуттук маданиятты өнүктүрүү жана сактоо боюнча кеңештин кезектеги жыйыны өттү. Ош шаардык кеңешинин 4-чү чакырылыштагы депутаттарына мандат тапшырылды. Жогорку кеңештин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитети коомдук телерадио берүү корпорациясынын иши тууралуу КТРКнын байкоочу кеңешинин 2015 жылдагы ишмердүүлүгү боюнча маалыматын угуп колдоого алды. Тарых жана маданият жылына карата жети ата сайты ишке кирди. Шейшемби 26 апрель
Чернобыль атомдык электр станциясындагы жарылууга 30 жыл толду. Буга байланыштуу Бишкектеги Фучук бульбарында Чернобыль алааматынын кесепетинен каза болгондорду эскерүү чарасы өттү. Окуяга байланыштуу өлкө башчы кайрылуу жасады. Алмазбек Атамбаев Венгриянын тышкы экономикалык байланыштар жана тышкы иштер министри Петер Сиарто менен жолугуп, эки тараптуу кызматташтыкты талкуулады. Шаршемби 27 апрель. Парламентте көпчүлүк коалициянын лидери Чыныбай Турсунбеков Жогорку Кеңештин төрагасы болуп шайланды. Чек ара коопсуздугу боюнча 12-чи эл аралык жыйын Бишкекте өттү. Сузак районунда кайрадан көчкү жүрдү. Жер көчкү Кызыл Туу айыл өкмөтүнө караштуу Алмалуу айылынын аймагында катталып, көлөмү 1 миллион 600 кубометрге жетип, бир окуучу баланы басып калды. Бейшемби 28 апрель. Алмазбек Атамбаев Сузак районунун Алмалуу айылында болгон жер көчкүнүн кесепетинен мерт кеткен Урматбек уулу Эрландын жакындарына көңүл айтып, мекендешибиздин үй бүлөсүнөн материалдык жардам иретинде президенттик фонддон 100 000 сом бөлүп берди. Өкмөттүн жаңы курамы парламентте ант берип расмий ишке киришти. Жыйынга президент Алмазбек Атамбаев катышып, өкмөт мүчөлөрүнүн антын кабыл алды. Кыргызстанда ветеринарлардын кесиптик майрамы белгиленди. Жума 29 апрель. Алмазбек Атамбаев өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронувду кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчы узакка созулган жамгырдан улам жер көчкөн Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Кызыл Туу айыл аймагынын эки участкасында калыбына келтирүү иштеринин жүрүшү жана андагы жашаган адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча кандай чаралар көрүлүп жатканынан кабар алды. ЯЭП аймагындагы ишкерлер союзунун башкармалыгынын төрагасы Виктор Камболов Кыргызстанга келип, айыл чарба тармагында алектенген кыргыз ишкерлери менен жолукту. Президент Бишкек шаарынын негизделген күнү менен куттуктады. Алмазбек Атамбаев Сүтак көркөм фильминин режиссеру Мирлан Абдыкалыковду кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчы алардын тасмасы көптөгөн эл аралык абройлуу сыйлыктарга ээ болгондугу менен куттуктады. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Түркиянын вице-премьер-министри Йылдырым Тугрул Түркеш менен жолугуп, эки тараптуу кызматташууну чыңдоо тууралуу сүйлөштү. Супара этнографиялык комплексинде коомдук ишмер публицист Табылды Эгембердиевдин эстелиги ачылды. Ишемби 30 апрель. Өлкөнүн коргоо кеңеши президенттин жетекчилиги астында кезектеги жыйынын өткөрдү. Токон Мамытов премьер-министрдин кеңешчиси болуп дайындалды. Мындан тышкары ал Кыргызстан элдер ассамблеясынын жетекчисинин милдетин аткармай болду. Опера жана балет театрында Кыргызстан элдер ассамблеясынын 8-чи курултайы өттү. Курултайда ассамблеянын жаңы уставын кабыл алуу жана өнүгүү концепциясын бекитүү иштери каралды. Жыйынга жалпысынан 380 делегат катышты. Жекшемби 1 май. Алмазбек Атамбаев Тажикстандын тышкы иштер министри Сироджиддин Асловду кабыл алды. Жолугушууда эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери талкууланды. Кыргызстандыктарды 1 май эмгекчилердин күнү менен президент Алмазбек Атамбаев куттуктады. Борбордо христиандардын башкы майрамдардын бири болуп саналган Пасха майрамы өттү. Өлкө башчы бул майрам ээлерине да куттуктоо жолдоду. Бул аптада мына ушундай окуялар болуп өткөн, сиздер жума кайрык берүүсүн көрдүңүздөр. Майрамыңыздар менен эс алуу күндөрүңүздөр көңүлдүү өтсүн.